Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатыкка чыккан дагы бир пустой участокты тартып бермекчимин. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Могул көчө, туугандар, Оторбай көчөсү, Кирова. Бул жакта күн батыштан мал базарды көздөй кетип баратканда, мына ушул ТНУК менен тосулган чоң фасоль алган кампаны билесиздер. Ошонун түбүндө эле, бул түштүктү көздөй жаңы ушул Тынчтык конушуна көтөрүлөсүздөр. Ушул поворот менен Тынчтык конушуна келатканда эле, мынакей бул көчө, туугандар, Садовая көчөсү. Ушул Садовая көчө менен ушул Тынчтык конушуна көтөрүлгөн кампанын көчөсүнүн экөөнүн кесилишинде, мына бурчта, угловой. Караңыздар, аябай өзү угловойлор негизинен жакшы болот, туугандар, ыңгайлуу болот. Ушул жерде пустой алты участок, менимче, 20га, бул жагы 30. Ушул мынакей, туугандар, бош участок сатка чыгып жатат. Бул эмне суу деп чочуп жүрбөңүздөр. Бул суу негизи, туугандар, бул канал, лотокту ушундайынан бир аз кыйгач алып кеткен экен. Кийин эгер ала турган болсоңуздар, ушул заборуңуздардын ичи менен мындай кылып туруп, баягы огородуңуздардын ичи менен канал, лоток салып коесуздар. Бул эмне болгон суу деп, састы деп коркпоңуздар, туугандар. Негизи бул райондо, билесиздер, негизи сырость жок. Баасын айтып коеюн, туугандар, баасын 650 000. Шашылыш түрдө негизи арзан айтып жатат. Бул райондо 650 000ден негизи өйдө турат, тем более бул баягы угловой жерде. Туугандар, ким эгер участок издеп жүргөн болсо, төмөндөн номерге чаласыздар.